Дэу Нексе, Дэу Ланос, жана Хундай Аванте турган катар жака да келдик. Мына унаалар бул аптада аябай көп чыккан. Мынандай тыгыз-тыгыз жайгашып турушат. Адамдар да көп. Мына байкасаңыздар, бүгүнкү датаны айта кетейин, 20 декабрь 2020 жыл. Апта күнгө жекшемби. Биз Ош шаарында Жапалак унаа базарынан ушундай видеолорду тартууну улантуудабыз. Биринчи ушул дөңгөлөктөрдөн баштап коелу, эси суранып атат, тартып берип коебуз деп. Ушул Nexia-ларга окшойт атын, а? 14 жуйундагы 185'ке 65 ушунда куюлган дисктерде жайкы экен, протекторлору да жакшы, мына байкасаңыздар. 4-тө тең окшош, а? Протекторлору. 10,000 сомдо атат. 11,000 сомдо атат. Кем барбы? Сүйлөшөбүз дейт. Телефон номерин айтпай. 0222 05 05 39. Nexia 2 Туманник, кичинекей Туманниктерде 2010 жылы чыгарылган, объему 1.6. Баасы 200,000 сом деп атат, айтылыш баасы. Эң жөнөкөй эле комплектация экен, а? Гидравлика жокпу? Гидравликасы бар. Гидравлика бар экен. Анда минималдуу комплектация болот. Пробеги 242,603 километрди көрсөтүп атат. Айтмакчы, валюталар курсунда айта кетейин. 1 доллар 80 сом 40 тыйын болуп атат. 1 евро 97 сом 80 тыйын. 1 орус рублу 1 сом 10 тыйын. 1 казак теңгеси 19 тыйын. Дэу Nexia 2. Заводская краска дейт. Широкий туманниктерде 4 дөңгөлөк, жок, алдыңкы дөңгөлөктөр кышкы, протекторлору жакшы, ушунда куюлган дисте. Аркаңкысы мындай жайкы. Мында бирок протекторлору жакшы. 2010 жылы чыгарылган, объему 1.6. Пробеги 110,000 километр, 200,000 сом деп айтып атат, айтылыш баасы. Бул дагы жөнөкөй эле комплектация экен. Гидравлика жок, а? Жөнөкөй эле комплектация дейт. Аркасында мини спойлер, стоп сигналы менен. Жана ушунун жанында да Дэу Нексе 2 турат. 2011 жылы чыгарылган, объему 1.5, баасы 160,000 сом. Так, мында комплектациясын көрүп болу. Алдын кайнектери жок. Бул самодельный, мындай электро көтөргүчтөр болуп тур, алдын кайнектери. Бул да жөнөкөй эле комплектация экен дейбиз. Дэу Нексе 1 2006 жылы чыгарылган, объему 1.6, баасы 140,000 сом. Электропакет, кондиционер, так, бар экен. Максималдуу комплектация эле болуш керек анда. Гидравлика болуп калса максималдуу эле комплектация болот. Жана ушунун жанында Дэу Нубира турат. Бир ушуну деле көрсөтүп коелу, 50,000 сом. Жылы да жазылып атыптыр, мына ээсин байланыш номери. Nexia 1 2007 жылы чыгарылган, объему 1.5, туманниктер бар, электропакет, гидравлика. Гидравлика дегенибиз баягы гидро күчөткүч, рульду. Рульду жеңил, оңой бурулат. Кондиционер эле жок экен. 140,000 беле? 140,000 сомдо атат. Nexia 1 2006 жылы чыгарылган, объему 1.6, баасы 120,000 сом. Комплектациясын көрүп коелу.
Электропакет, кондиционер, гидравликада барын да? Жакшы комплектация максималдуу. Пробеги 205444 километр. Басын жакшы эле жазып койсун. Эм жакшы айтып койчу такала турган басын. Мен машина кеч каналынан кардар чыгып калышы мүмкүн биздин каналдан. 100 болуп калабы? Сүйлөсөк болобу? Сүйлөсөк болот деп атат. Мотор коробкалар кандай? Жакшыбы? Болду. Алдыңкы дөңгөлөктөрү мындай кышкы протекторлору жакшы. Арканкылары орточодон начарыраак болду экен. Nexia 1 2006 жылы чыгарылган, объёму 1.6, баасы 130 000 сом. Электропакет, кондиционер, гидравлика бар болсо, бул дагы максималдуу эле комплектация болот. Nexia 1 4 дөңгөлөктөрү тең, ушундай кышкы протекторлору жакшы. 2003 жылы чыгарылган, объёму 1.5. Баасы 160 000 сом. 160 000 сом деп турат. Эң эле жөнөкөй комплектацияда экен. Жана ушунун жанында DEVO Racer. Өзү мына фарынан эле анан кийин бамперинен айырмасы бар, калган кузуфу өзү Nexia'га эле окшошуп кетет. 1991 жылы чыгарылган, баасы 90 000 сом. Мында өзү гидравликалар болуш керек эле, корейский сборкалар да болотбу? Аркаңкы стоп сигналдагы сүрөттөрү башкача. Жок, айнектер эле механикалык түрдө көтөрүлүп түшүрүлөт, кондиционер жок, ошо эң жөнөкөй эле комплектация экен. DEVO Nexia 1. Эки миң төртүнчү жылы чыгарылган, объёму 1.5, баасы 115 000 сом. Ээсинин байланыш номери 999 коду менен 190987. Комплектациясын көрсөк, кондиционер бар, айнектер жөн эле көтөрүлүп түшүрүлмө. Эгер гидравлика бар болуп калса, орточо комплектация болот. DEVO Nexia 2. 2008 жылы чыгарылган, объёму 1.5, газ бензинде, газ жабдыгы бар. Мына ээсин байланыш номери. Баасы канча болуп атат? 180 000 сом. Алдыңкы айнектер самодельный электро көтөргүчтүү экен, кондиционер жок. Гидравлика барбы? Жок экен. Эң жөнөкөй эле комплектация. 180 000, а? DEVO Nexia 1. Бирок мындай жасалган, байкасаңыздар, Nexia 2'нин туманниктери. Мында бамперди атайын жасаган. 2005 жылы чыгарылган, объёму 1.5, баасы 210 000 сом. Хром окантовкалар. Кичинекей мини спойлер багажнигинде. Так, электропакет, кондиционер жок экен. Гидравлика барбы? Бар. Подлокотник, мультируль, Hyundai Avantaңкы коюлган окшойт, а? Так. Басын айттык. Пробегин айта кетейин. Канча? 123224 километр. Lanos 1, Корея. 2000 жылы чыгарылган, коробка автомат, объёму 1.5. Ээсин байланыш номери. Спойлер стоп сигналы менен. Салонун көрсөтүп коёюн.
4 aynekten elektro kötörgüçtü, elektro güskülür, kondisyoner bar, gidravlika bolot, bularda probeği 259 min kilometr. 170 min de otasın ara? 170 min son. Hyundai Avanta 1, 1996 yılı çıkarılgan. Объемы 1.6, есть баланс номер 550-87-47-74. 150 000 сом кеми бар. Chevrolet Lanos 2. 2007 жылы чыгарылган, Украинанын сборкасы, объемы 1.5, баасы 125 000 сом. Эң жөнөкөй эле комплектация. Nexia 2. Ekim 12 yılı çıkarılan abimi 1.5 bası 200 bin son. Вообще кавары жок, машина кейже. Эң жөнөкөй эле комплектация. Chevrolet Aveo 2007 yılı çıkarılgan, объемы 1.2, баасы 270 000 сом. Аркасында 2 парктроник датчиги. Ушу Ravon R3 деп эле койсок болот, жаңы эмеси. Алды кайнектер электро көтөргүчтө кондиционер бар. Коопсуздук жаздыгы айдоочуда бар. Калган дагы ушунча унаалардагы ушундай маалымат берилбей кетип атат. Унааларда көп чыккан. Ушул ар бир видеолорубузду көрүңүздөр, бүгүнкү тартылган видеолордон ушу көрүп класс басканда унутпаңыздар. Анда реалдуу ачык айкын жазылган комментарийлерге биз сөзсүз көңүл бурабыз. Комментарий да сөзсүз жазып коюңуздар. Бул жакта ушул унаан суранып калды. Ушуну мен жыйынтыктай берели. Nexia 1 2006 жылы чыгарылган, объему 1.5. Ээсин байланыш номер 556-55-64-64-82. Электропакет, кондиционер, гидравлика да бар, бар болуш керек, а? Баасы канча болот? 160 000 кеми бар дейт.